Балага кичинесинен баштап тандоо мүмкүнчүлүгүн бериш керек. Китепти деле ата энелер өздөрү сатып келип берет да. Мисалы үчүн мен балдарымды өзүн алып барам. Мен деле мурун сатып бир окубайт болчу. Өздөрүн алып барам, өздөрү тандаган китепти сөзсүз окушат да. Кийимди, тамак ашты өзүнө тандап үйрөтүш керек. Биз даже баардык нерсени таңоолап, мажбурлап үйрөтөбүз да. Бул туура эмес да. Ошон үчүн биз азыр иштеп атабыз, билим берүү тармагына да ушундай кылып бир балдарга тандоо мүмкүнчүлүгүн берейин деп. 10-11 класста да сабактарды балдар тандаш керек. Өзүнө кызыккан сабакты окуп, кийин университетте бара турган кесибине пайда болгон сабакты окутуш керек. Мажбурлап кыйнабаш керек да балдарды. Ошон үчүн дагы бир жолу ийгилик силерге. Буюрса, силерден айтматовтар чыксын, жаңы айтматовтар чыксын. Кыргызстанды дүйнөгө тааныткан, Кыргызстан үчүн күйгөн, эл аралык деңгээлде чыгарган, Кыргызстандын намысын ар дайым колдой турган кайсыл тармак болбосун ошондой кичтүү балдар чыгышына мен тилектешмин. Буюрса ошондой чыгат деген үмүтүм чоң. Китеп окуй берсеңер, турмушта ар кандай сыноолор келет. Ушуну өзүңөрдөн жооп чыгып, ушуну туура баягындай чечим кабыл алганды кээде өзүңөргө таң каласыңар да. Анткени мен башыман өткөн да бул нерсечи. Ошон үчүн мен ойлойм, китеп окуш керек. Болгондо да пайдалуу китептерди окуш керек да. Эми бул жетиген айымга күч кубат берсин, Олжобай Шакирге Рухеш сайтына булар чоң жардам берип атат. Күздөн баштап жаңы эрежесин кылып, мүмкүн кээ бир жерге өзгөртүү киргизип дагы жарыялайбыз. Буюрса эми дагы чоңураак изилерди койгонго аракет кылабыз, тынчылык болуп турса. Бектур. Кайсыздар көпкө ийгиликтерге жетишиңиз, а? Риза. Элге яраптыр да. Элхам. Дагы бир жолу чоң рахмат, сүрөткө түшүп коелу чогуу, э? Келгиле.